Бисмиллахиррахманиррахим. Ассалому алейкум, туугандар, ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар! Бүгүн Тилек минген көк ат Жапалактын Мээркан айылынан чыгат, туугандар. Ушул таза дыйкандын атын бүгүнкү чыгарылышта көрсөтөбүз, туугандар. Аттын бир өнөрүнө баа берип, аттын мындай ыкчамдуу тездигине бир маани берип көрүңүздөр. Атты азыр толук маалыматын сурап баштайлы. Болушун, туугандар, силерге тарталы. Баасы дагы өтө ыңгайлуу баада, жеңил баада, туугандар, силердин назарыңыздарга чыгат. Азыр бул аттын толук маалыматы кандай экенин Тилек өзү айтып берсин. Тилек, ассалому алейкум! Алейкум ассалам, Замир ака, кең. Жакшысыңбы, Тилек? Ден соолук кандай? Жакшы, ака, өзүңүз тынчсызбы? Кудайга шүгүр, иштериң жакшыбы? Жакшы, ака, келдиңизби? Келип калдык. Бүгүн дыйкандын аты чыгат экен, а? Ака, кудай кааласа, дыйкандын аты. Жакшы ат. Дыйкан акаң экен? Акабыз, акабыздын аты. Бул атты Тилек качантан бери багып атат Айбек Бул эке? Ака, ошо өзүбүздүн бээлердин балдары, ошо акамдын бээлеринин. Өзүнүн бээлеринин балдары? Ооба, өзүнүн бээнин балдары. Жакшы бээнин Колунан балдары. бери багат экен да? Колунан бери багат. Азыр канчага толду бул ат? Азыр 3-4 асы болуп калды. 3-4 асы. Асы ошондой болуп калды. Бул мындай тездигине караганда ат тез экен, а? Ат тез, жакшы, жылоолору жакшы. Жылоолору, буроолорун азыр алдыда көрсөтөбүз. Ооба. Бул ат эми кандай, улактарды көрүп жүрөбү, улакка барып атабы? Улакка чабылып жүрөт ушул жерде. Ушул жерде өзүдө өзүнө жараша жерге жарайт, ака. Кечээ дагы өздө болгон улактарда бир эки салдык. Ат бирок жакшы Улагына- сууту келе элек. Жооп, кудай кааласа. Улагына жооп, а? Ооба, жебичине, улагына. Сууту канча? Суут эми 70-80% келип калды. Келип калды. Ооба. Караңыздар, атты бир нары бери бастырып көрөлү. 3-4 асы экен да, а? Ооба. Бирок мындай карчыттуу атка кирет экен. Аттын курсак башын көрүңүздөр. Жакшы. Бою канча Көчү чыгат? бар. 1,55тен жогору да. 55тен жогору. Ооба. Буту колу таза. Буту таза. Бир кагып кагып эки жака буруп, буроолорун көрсөтүп койчу. Арканын аты да, Замир ака, арканын. Мына, достор, аттын тездиги өтө жакшы экен. Жакшы чуркаштарын мына өзүңүздөр көрүп турасыздар. Бою 1,55тин плюс минусу бар экен. 1,55 плюс деп койсок да болот экен. Бул аттын мындай ата теги чуркап жүргөн атпы? Чуркап жүргөн аттан, ооба. Үйрү. Кыргыз жылкыдан, а? Кара байыр жылкы. Кара байыр. Таза кара байыр. Үйүргө коюлду, коюлбадыбы? Үйүргө коюлду. Үйүргө коюлуптур. Мына туяктарын. Ошо өзүнүн бээлерге коюлуп жыл каралган. Туяктары таза. Аттын айыбы барбы, Тилек? Сен көрүп жүрөсүң бул атты. Айыбы деле жок, ака. Жакшы ат. Жакшы ат. Ооба. Жооштугу. Калса уят кылбайт. Жоош. Өнөр пөнөрү жок. Жаман Алдан кылыктары кетип жок, а? көресиң, ооба. Тээп тиштебейт. Жок, андай өнөрлөр жок, ака. Мына. Атты көрүңүздөр. Бир алыска узундан бир коюп койсо кандай болот экен? О, жактан бир коюп көрчү. Анан келгенден кийин, достор, бир баасын угалы. Көк аттын баасын сурайлы. Жеңил эле пулга коет экен, достор. Алам дегендер болсо, таза дыйкандын атын, көк атты көрүп, келип минип көрүп, туугандар, алсаңыздар болот. Ошто, Жапалакта, Мээркан айылы. Оозу деле жумшак экен. Ат жаныбар берилип чуркайт экен да. Баскандарын байкаңыздар. Жеп ичкени жакшы, а? Жеп ичкени жакшы, ака. Замир ака, арканын аты да арканын. Аркага экинчиге деген, а? Ооба, аркага караса иштейт. Жуун көчмөр ат. Беш бешке чабылган эмес. Жок, ондой беш бешке чабылган эмес. Аламанга чапканбыз. Баасын айтам, Тилек. Баасы, ака, жакыны 245 000 кеми бар. 245 000 сом. Сүйлөшүү жолдору бар. Базар наркы. Ооба. Үстүлөрү жакшыбы? Үстүлөрү жакшы, Замир ака. Ооба. Ооба. Анда номерди айтып койсоңуз, ака. Номер 998 менен 998 менен 03 03 01 40, а? 998 код менен, туугандар, 03 01 40 номерине чала бересиздер. Атты. WhatsApp башкабы? WhatsAppты айтыңчы. 79 37 менен 0607. 54 15. Российский номер экен да. 7937. 067. 067. 54 15. 54 15. Российский номерди коюп коебуз, туугандар. Түз байланыш номерди алдыга жазып койдук. Соода береке болсун. Тилек. Болупту, Замир ака, рахмат, ака. Тынч бол.